Эспер жердин кагалы алж эмес. Мага үн такыры болбайт. Көбү менен жазуу түрүндө гана сүйлөшөм. Өзү деп турган күскөдөн өзүм дагы эр көргөндөн уялчумун. Биринчи эң алгач жан келгенде бир пачка тиккенин дагы да эсиме кетпейт. Уккан адамдар өздөрүнө бир кандайдыр үн менен тастия топтоп иштеп кете беришет. А кулак укпагандарда андай нерсе жок да бизге эч нерсенин кызыгы жок да мындайча айтканда. Түркүн тагдырлар берүүбүздүн бүгүнкү каарманы 30 жаштагы Ирлан Камчыбек уулу. Анын айтымында тенеси 7 айлык кезинде эки ажырым жолготушкөн. Ошол себептүү чоң энесинин колунда чоңоюп, кичинесинен бардык жумуштарды жасап, колго уш кылып жүргөн. Тилекке каршы 16 жашында тагдырдын оор сыноосуна туш болуп, угуу мүмкүнчүлүгүнөн ажырап калган. Ошондой эле курулушта батка коюп иштеп жүргөндө буту тайып кетип, жыгылып эсин жоготкон. Көп убакыт ойгонбой комада жатып, кийинчерээк бутунан аксап басып калган. Ошентсе да биздин каарман оор тагдырга багынбай, өзүнүн жанын багып, тигүү сехинде 4,5 жылдан бери иштеп келет. Азыркы тийип жатканым футболка, спортивка кийим кыры ар кандай аралашып келес. Жүргөндө 13-14, кээде 15 саатка чейин иштейм. Алгачкы ирет көп жерлерге жумуш издеп бардым. Эч бир жер жумушка кабыл алж эмес. Алгач үйрөнүш мен үчүн аябай кыйын болду, бирок азыркы кудайга шүгүр үйрөнүп алып иштеп атам. Бул жерге жумуш издеп жүрүп эле келип калгам. Бул жердин ээси мен жолугуп калып иретип жумушка алып иштей бер деп машиканы ылайыкта өзүм алып берген. İş ордум ушул жерде. Көбүнчө кандай кийимдерди тигесиз? Кандай кийим бизге заказга келсе ошондо тигерибиз. Мага муну эркиндик бердеби жок, тандама жок. Кайсы колубузга тийсе айрылчу. Эле бизге тигилген футболкалар көбүнчө азыр бул женский болуп атат, эми бул деп айтканда деп турган түбүлүн асиядеп ушундай аралаш келе берет. Биринчи эң алгач жан келген күндө бир пачка тиккенин дагы да эсиме кетпейт. Ошентип отуруп жерге бир жумада эле иштеп баштаганга деп. Бирок скоростту барышып толук тийип кетиш үчүн аябай эле көп убакытты талап кылды. Каарманыбыз акыркы убактарда көп сүйлөө сөздөрдү баштагандан дарыгерлер көбүрөөк сүйлөөсүн талап кылганын айтат. Ал азыркы учурда сөз байлыгын өстүрүү үчүн китепти үнүн чыгарып окуп, акырында сүйлөө ичин калыбына келтирүүдө. Ошондой эле 3 жыл колескада отуруп калганын, басууга аракет кылып кичинекей балдардай жөрмөлөгөнүн эстеп өттү. Ошентип жөрмөлөп жүрүп, кичинеден жүрүп, кийин стенанын таягынан көттүм. Стенанын таянып басып дааратканда жапжакын эле жерде ушул жерге чейин 5 мүнөт 10 мүнөткө чейин ушу стенанын түбүнө таянып басып барып кайра басып келчүмүн. Ошентип отуруп алгач 3,5 жылдан өтүп калгандан кийин биринчи жолу таякты колума алып басып көрөм. Биринчи азышым чынында аябай кыйын болду. 3-4 шаг аттайм, бирок чалымчы кылам деп таякка кол көмдүм. Ошентип отуруп убакыт бардыгын дарылайт экен, кичинелик менен жүрүп отуруп таяк менен басып кеттим. Азыр таяк менен басып жүргөнүмө 10 жылдан ашып калды. Ал бир жыл мурун катуу ооруп калып, жалгыз үйдө жатып калганда жашоо токтогондой сезилгенин айтат. Бирок каарманыбыз ошол күндөрдү баштан кечирип, аз да болсо эл менен аралашып иштеп жүргөнүмө шүгүр кылам дейт. Ошондой эле ал тигүү цехине келе электе бир нерсени үйрөнсөм деп дилгерленип, алгач унаа жуучу жайда, андан соң унаа оңдоочу жайда иштеп көргөнүн айтты. Каарманыбыз кол күрөш боюнча бир катар мелдештерге катышып, жеңиштерди багындырып келген. Ал азыркы учурда угуу мүмкүнчүлүгүнөн ажыраган балдарга машыктыруучу болуп эмгектенип келет. Өзү дагы алдыга жылуу үчүн дайыма машыгып турарын айтты. Бул жерге залга келем дегендер оюм жок болчу. Эл катар эле бирок кыялданып турчу мен тренировка кылып, кичине өзүмдү карасам жакшы болот эле. Таягымдын башы сынып калып, ош базарга келип кайра кетейин деп жатсам, бул жерде Рексбанктан пособие алып кетейин деп жатсам, барып таякты жаңыртып алып сатып алайын деп жатсам эле артымдан бирөө келип бир нерсе сүрө берип калды.
Мен де қуалықпайт деп айтып түшіндірсем, бұл жерде зал бар, келіп машығы бер деп қалды. Ошондағы бірінші рет залым осы осына тап ошонда айтам. Алғаш рет өзіңді дейсі олың үшін легелер деген. Мен әрекетім жақсы екенін байқап қалып, ұшында бір нәрсе шығады ұқшайды деп. Олытты қол күреш менен машық. Мен сені шет жақтары қалып шығам деді. Ал кезде мен ұқпай ұқпай қалып жүріп, шет жаққа шыққаным емес даже. Келешекте алыда жашау мен оларын білшемесмін. Еш нәрсе жөнінде ойымда еш нәрсе жоқ жерден залым болса осыны аттап қалып 2018 жылы республика чемпионатына қатысып 4-ші мәрте болып қалған. Анайын 2019 жылы бір жылдық қата тренировкадан кейін республикадан барып бірді алдым, андан кейін Азиядан барып 2-ші орынды алдым. Ошентип уланып отырып эле өзімді құрап алдым десем болот кичинеден жүріп. Залға да жұмысқа да жетішем деген адам видео идеясына жетіше берсе болады. Менікі өйіш графигім аябай эле тар, бірақ жетішем болған нәрсеге. Келе тұр ұйқым ұшу жалып келген ұшырлардан маршрутканың ішінен эле ұйықтап алмайын бар. Ошоно улам мага карата неме айтылып калса керек, жетер жергерге жеткенде кантип ойгонуп кетесиң эле. Залды таштап койсок дагы эртеңки күнү мелештерден отолуп калышыбыз толук мүмкүн. Мисалы, былтыр жазында катуу ооруп баштап республика мелешине катышып утулуп калган. Эми мунусун утсак болот го деп ойлонуп атам, бирок билбейм. Ар бир эле спортчу утулуш үчүн келбейт, баарда тең утуш үчүн келет. Бул жерде залга келгенде кыскасы кашыкка окшош эле болчумун, башымын эч оорак, денелеримде ипичке колдорум ипичке болгон. Азыр болсо салмак кошуп өз үстүн эме кылып ийисип калдык. Басканым мурункудан бир аз жакшыраак. Мурун жабык баскан кезимде өзүмдү кабыл алуу минки аябай көп көз болду да. Өзүмдү көпкө чейин кабыл ала албай кыйналып жүрчүмүн. Бул жерден деле ары бери баскандан болсо деп турган күскөдөн өзүмдү ары бери көргөндөн уялчумун. Бул жерде тренировка кылгандан тартынып көбүнчө тигил жагын дайверлөөдө тренировка кылып жүрчүмүн. Убакыттын өтүшү менен баардыгысы өзгөрткөн. Азыр көнүп калдым. Мисалы мурун бирөөлөр мен жөнүндө карап сүйлөп койсо, жаман сүйлөп атабы деген эле оюма нерсеге келип эле иши кылып жаман болуп кетчүмүн. Убакыт баардыгын дарбайт экен. Азыр бирөөлөр мени карап сүйлөп койсо, эмне жөнүндө сүйлөп атканын барып билем. Эгер мени тамашалап бир нерселерди айтып жатышкан болсо кошулуп өзүмдү шылыңдап кое берем ушундай сыяктуу. Толугу менен өзүмдү кабыл алдым десем болот азыр. Көчөдөн өтүп бара жатканда бирөөлөр мени карап калса мани деле бербейм. Мурун карай берсе жаман угалдап кала берчүмүн. Түргүн тагдырлар бирөөсүн каарманы бардык мүмкүнчүлүктөрүн колунан келишинче пайдаланып аракет кылып жатканын көрө алдыңыздар. Бирок ошентсе дагы анын мындан аркы жаркын жашоосу үчүн элибиздин колдоосу керек. Дарыланып жакшы болуп кетүүсүнө жарандарыбыз кайдыгер карабайт деп ойлойм.